Залкар комузчу, ак таңдай төкмө акын, чебер кыл кыякчы, обончу аткаруучу Токтосун Тыныбековдун 90 жылдыгына карата Аксы районунун Тегене айылынын Төө кыр жайлоосунда төкмө акындардын республикалык айтышы болуп өттү. Айтыштын алдында расмий бөлүк орун алып, мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, акын жазуучулар, айыл аксакалдары сөз сүйлөшүп, Токтосун Тыныбековду эскерип, талантына таазим кылып өтүштү. Дайыма мындай бир кыйналып турган, бөксөрүп турган адамды көргөндө, ошого жылуу сөзүн айтып, чөнтөгүндөгү бир сом болсо да берип, ошонун көңүлүн курсант кылып кетсе, анан кийин жаны жай алган адам эле. Ошон үчүн током жөнүндөгү эскерүүлөрдө менин бир айтканым бар эле: тар эмес током, кең эле, таалайлуу элге тең эле, көкүрөгү толтура көпчүлүккө мээр эле, эл шайырың аталган эстебестин тили эле, ашыралуу дегендин асылкеч кымбат бели эле, Тууганбай Замирбектердин табылгыс асыл зери эле. Сөз болсо өмүр жөнүндө, током 80ге чыгам дээр эле, жеткирбей максат чегине, бооруна тартты жерене, сезилип турат нак эле, калчыдай келип эмеле. Дагы өз сөзү менен айтканда, тентегим качан келет деп үмүтүн үзбөй, дагы эле көз тутуп турат Тегене деген элем. 1982-жылы током Гүлсайра энебизге мындай керес калтырган экен: аргымак минсе түшпөсүн, аксыдан колун үзбөсүн, ага энесин тааныбай ар кандай сөзгө күйбөсүн, тулпарга минсе түшпөсүн, туугандан колун үзбөсүн, туугандарын тааныбай түпөйлүү ойго түшпөсүн деп. Токомдун, эсил токомдун эмгеги бааланып, Жалал Абад облустук филармония токомдун атында Кербенде чоң көчө, мына жогоруда айтылды, Тегенеде чоң мектеп, Токтосун деген чыгармаларынын бир томдугу чыккан. Мына ошондо бери үзүл кесил болуп атты эле. Жогоруда аксакалдардын ой тилектерин мен колдоймун. Мына бүгүн Токтосун атабыз кайрадан тирилгенге тетиш болуп атат. Мына биздин жүзүбүз жарык. Ачык асман алдында өткөн бул айтышка жалпысынан 16 акын катышып, салтка айлангандай эле чучугулак кармоо аркылуу өз жуптарын аныкташып, күндүн ысыгына карабай мыкты айтыш куруп беришти. Акындар эле эмес, кылкылдаган эл да күнгө күйөбүз дебестен, ордуларынан былк этпей, айтышты колдоп, сүрөп, ушундай бир кызыгуу менен көрүп олтурушту. Айтышты Токтосун Тыныбеков менен бирге иштешип, чогуу жүрүп, баалуу кептерин угуп калган кыргыз эл артисти, белгилүү куудул Келдибек Ниязов алып барды. Анан бир нерсесин айтпай атышты баары, эми булар билбей калган. Бул киши Карагандада окуп, орустардын частушкасын ырдачу дагы, орустардын ошол эмеси менен бийлечү. Көлдө Кажысай деген жерге барып карасак, орустар бир мероприятие өткөрүп аткан экен. Автобустан түшкөндө эле током бийлеп кирсе болобу, тигилерден өтүп. Частушка ырдаганда орустун кемпирлери келип бетинен өпкөн. Бул эски частушка болчу, бул Кыргызстанда орустар унутуп калган, муну кайдан билесиз деп. Мына ушундай киши болчу, алтын киши болчу, берешен киши болчу. Эми мурунку боюнча жаңы жол, азыр Аксы, кимиси келсе эшик ачык болчу. Обычно аялдар жаап коет го эшикти. Гүлсайра эже, ошо балпайып, эшик ачык турчу. Бирөө келип кирип атканы, бирөө жатып атканы, бирөө кетип атканы, ушундай болчу киши. Обончу, комузчу, кылгыякчы, ооз комузчу, анын баары кете берет. Эң негизгиси кыргыздын эң чоң таланты болгон. Анан азыр ошол теманы ошого буралы, төкмөлүк өнөргө. Төкмө акындар жарышына баштап бараткан алдыда биринчи Саргашка деген ат менен Амантай Кутманалиев, Абдибали Акимбеков, Мамелбек Исраилов, Шекербек Адылов, Максат Кулиев, Идрис Айтыбаев, Асылбек Маратов, Баян Акматов, Турат Жумаев, Маматкадыр Осмонов, Жолдошалы Жанузаков, Изат Айдаркулова, Чыңгыз Кожошев, Болот Назаров, Шамырбек Тургунбаев, Султан Акматбек. Өзгөчө кол чапкыла, Кытайдан келди, кытайлык кыргыз. Кара акылды как жарып, калыстык кылып бериш үчүн калыстар тобу да өтө опурталдуу болуп атышат. Анда калыстар тобун баштай берейин. Кыргыз эл артисти, төкмө манасчы, театр актеру, кино актеру Табылды Актанов, калыстар тобунун төрагасы, тарых илимдеринин доктору, профессор Жаныбек Жакыпбеков, жеңи жокту изилдөөчү Жусупбеков Асанбай, маданияттын мыкты ишмери, Чыңгыз Айтматов атындагы мамлекеттик жаштар сыйлыгынын лауреаты, журналист, жазуучу Абдырахманов Султан, Кыргызстан Жазуучулар союзунун төрагасынын орун басары, өзүңөрдүн кулунуңар Тынчтыкбек Нурманбетов, Доспаев Топчубай, Ош шаардык маданият башкармасынын башчысы, топчудай болгон жигит. Мына Оштон да коштук, жалаң эле Жалал Абадтыктар чече бербесин деп. Анан кыргыздын булбул үндүү ырчы кызы, Коомдук телерадио корпорациясынын редактору Канымжан Жаманбаева. Анан бул калыстар тобунун катчысы отурат тиги жерде, жигит Эсеналиев Жаныбек, журналист, Шамырбек Тургунбаев менен Султан Акматбек, биринчи жуп. Мынаң атам мага дой жол берип, мен баштап турам дой ойлоном. Биз көчмөн улуттой кыргызбыз, ат жалында дой ойногон. Манастын уксаң баянын, маанисин чечип той тойбогон. Арбаңыздар, кыргызым, ошо тоо үстүндө тойлогон. Акындар деген акындар, биз акыйкатка той жакынбыз. Кандын да аты айтар бетине кайтпай турган той баатырбыз. Байке, пейлибиз дагы кийимдер жай күнүндөй той жашылбыз. Бүгүн ушул калың жалпы эл журтка жакшырдасак той асылбыз. Ой, сизди биринчи көрүп той турамын, ата атыңыз экен той Шамырбек. Мен да алыстан келген той уулуңмун, силерге сагыныч болгондой жабыр көп. Карачы кыргызды турам той сагынып, кылымдан калгандай тааным деп. Мен өзгөчө турам кубанып, ушу жалпы элде ырдап биринчиңа, ушул жараткана берген багым деп. Ой. Арадан өттү канча жыл, туура айланып мезгил той жебеге. Сүйкүмүнө тоолордун суктанып тойбоймдой тегеле, аксынын элин көргөндө акындар буп той делебе. Баарын жууп кетирген кыргыздар сууну теңей тенеге, тоо койну сепил урабас, байыртан кыргызга атадой белеле. Карачы, асылдарды той өстүргөн, ошо бийигине жеткирген ак калпак ой кыргыз эл менен, ошо абалың кандай тегенең. Байыттыңыз той атаке, мына Кыргызстандын аламын. Буйруса бүгүн бул жерден батаңызды той аламын. Шаң шыбырдап турганда мен ишенем аксы калкына алакандарды той чабарын. Кол булгап турса той шөкүлө, жана атакем айткандай бул жерден буйруса лүбүлүмдү табамын. Аксы жери кең болот, эй, ушул жерди жер деген ак калпактын эл болот. Акындар келип айтпасаң, андан кайдан жүрүп кем болот. Эми айлананы карасаң, шаңданып эле турбайбы, элдер келип бул жерге жанданып эле турбайбы. Элдин айтып кетсек деп сырт жакта акындар камданып эле турбайбы. Дегелең барсак тереңге, тереңдин айтсаң, эч качан угулбайт экен кереңге. Анткени бул жерде айта турган сөзүм көп, бирок токтосун, ата, өзүң жок. Ырың бардан ырың бар, артыңда калган сырың бар, жерге сонун сының бар. Ой, токтосунду дайым унутпай турган жылдар жана кылым бар. Ой, амансыңбы, аксырык туугандар, атайын келдим мен дагы, айта турган ырым бар. Дегелең акындар келип айтканда, асылдап сөздү тапканда, эргү келип турчу эле алаканды чапканда. Канткенде дагы, жан иним, айтканымды ал, иним, ала тоолу жеримден элиңе кубанычтуу бар, иним. Өнөргө өзүң келипсиң, сезимди өнөргө сен берипсиң. Айланып келип карачы, коозон сонун керемет аксыны бүгүн көрүпсүң. Канткенде дагы, иничек, менден такыр чочуба, чочуй турган, чочута турган эмесмин. Эгерде сен болбосоң, ушул жерге келбесмин. Ой, канткенде дагы, иничеп, асыл сөздөн табалы. Ой, акындан калган салт экен, арбын сөздөн табалыдан, анан амандашып калалалы. Эй, Акмат ырдап турганда, Оштон келген Шамырбек ырдабастан калабың? Эми, иничек, убакыт деген чектелүү, чегине калып карап ырдайлы. Анткени ошол токтосундай атабыз ушул жерде жүргөн турбайбы. Элимден эч болбосун деп турабыз муң кайгы. Комузду күүлөп черткенде сүйлөгөн экен кылдары. Ооз комузду каккан дейт, оо келе ошол кыргыз элге ар дайыма жаккан дейт. Түгөнбөгөн ырлардын ошол токтосун атаң айткан дейт. Аралап элген келген дейт, ар дайым концерт берген дейт. Токтосундай атаны тоолуктар тоодой сыйлап көргөн дейт. Канткенде дагы, токтосун кылкыякты бойлогон, кыдыра басып жеримди кыйла кыйла асыл жерди бойлогон. Ой, Акмат иним, мен дагы бир аз сенин ойлоном. Эми канткенде дагы, иничек, өзүңө сөз кезегин берейин. Кандай дагы сөзүң бар дегенде угуп көрөйүн. Туура, токтосун ата кетсе да, биз чындыкка ата кайрылып, бир ыраазы болсоктой оболу. Баардык адам дүйнөнүн кете тургандай коногу. Артында калсаң өрнөктү, андай асыл адамды а дүйнө кетти десе той болобу? Ал кишиң өлүп кетсе да, ар дайым кыргыз элин той сагынтып, асыл асыл ырлары далай сахнаны жүрсө той жаңыртып, ай, үйрөнүп жүргөн той жаштары ошого далай сахналарда той сыйлыкты алып жүрөт той багынтып. Өлүп кетти деп өкүнбөй, ошо токоңдон калган эмгекти жашарганың эмеспи, жаштарга жүрсөк жайылтып. Атам, биз дагы Кытайда жашап жүрсөк да, токтосундай салкардын ырларын угуп той телчидик. Өрнөгүң асыл экен деп биз да өмүрдү сайып берчидик. Карачы, кыягын тартса, кыялдуу кылымдын сыры серпилип, комузун алса колуна, качанкы коомдордун сыры той чертилип, ооз комуз каксаң ышкыртып, үргүлөйт булбулдой энтигип. Берметтей төккөн ырлары обонун да созгон келтирип, жазма көркөмдөй ырлары, анын ойлору көркөм эң лирик. Ошонун баа сегиз кырдуу, бир сырдуу өнөрдүн өзөгү болгон турбайбы, өзгөчөң адамдойгерчилик. Азыркың ушул заманда токоңдун асыл өрнөгү биз үчүн маара болдудой эң бийик. Ошого кай жерге барсак той ырдайбыз, ошо асылдарды келтирип. Адамдар дегендой учкундай, ал өмүрү болсо жарк учкан, бирок сыйлык талашып өмүрдө далай акыйкатты дой жанчышкан. Арнамызды дой тебелеп алдыга карай алып учкан. Ар нерсени дой, туугандар, учурунда дой барктайлы. Бул тектүүлүк болот той сал туккан. Ой, азыр өлгөндө канча мактасак, тирилген бардыр мактоодон, бирок тирилген болбойт алкыштан. Ордолуң оштун дой карысы, болбосо маттуу сөздүн дой дарысы. Карачы калдайган калың кыргызым, угуп турса дой барысы. Жүрөгүмө дой кулагыма угулат жүрөгүмдүн дой дабышы. Азыр толкуган элди көргөндө тоодой болгон жигиттин толкуп турат дой намызы. Карачың ак калпакың дой кийинип, ай тор асылдыгы дой билинип, батасын тартып той жүзүнө ар дайым мага арнап турган кез, бабанын улуу салттарын мага жалгап той турган кез, Шамырбекте атакем мына заңкылдап сайрап той турган кез, ушундай кутмандуу күндүн баарысын куттуктап сүйүп той жүрөлү. Тынчтык болсун той эл жерде, урматтайлы той күлөлү, эркиндик болсун ордоңдо, мына ошону эле ыйык билелиң. Ахматбек иним, ырдасаң тауыңа келген убагың, ата келе ырдасаң жаныңа келген убагым. Ар бир айткан ырыңды мен да тыңдап турамын, сага көңүл бурамын. Келген экенсиң бул жерге өчүрбөстөн өнөрдүн төкмө деген чырагың, а чыракка жарашып турат ыраңың. А бирок мен иничек сага жаман сөздүң айтпайын, жөн эле сени мактайын. Алла Таала жалгасын, ушул турган инибиз аксап бүгүн калбасын. Кагылайын калайык, Ахматбек келсе элиме, Ахматбек келсе жериме. Ой, кубангандан бололу, токтобостон бул жерде Ахматбек сен ырда деп сурангандан бололуң. Айланайын иничек, кезектешип көрөлү, көп нерсеге көңүл бөлөлү. Токтосунду тапкан жерде токтосунду баккан жер, токтосунга кезинде жылуу сөздүң айткан жер. Токтосун атаң жүргөн жер, аргымакты минген жер, айткан сөздү билген жер. Аралап барса өнөр менен дайрадай толкуп кирген жер. Токтосундун жергеси чындыгындан асыл жер, акындарга жакын жер. Дегеле тарыхтан ар дайыман айкын жер. Жердин байкасаң, ырларың сенин машталат, бүт баарысың ашталат. Талпынып дайым жүгүрсүн арабызда жаш канат. Жаш канаттын көргөндө уруулар дайым мактанат. Элимде болсун дайыма чындыгында салтанат. Канткенде дагы иничек, ушул жерден ойлосоң, көп нерсенин аласың улуудан жана жаштардан. А бирок сен билип жүр, төңкөрүш деген кыргыздан дал ушул жерде башталган. Эмин айта берсек эгерде, эмин ушул турган элиңе, асыл ушул жеримде, кылкыяктын алганда, обоңгоңаны салганда, эч качан болгон эместир кыргыздарым арманда. Токтосун атаң ар дайым кыргыздарга барганда, толкунга дайым сүйүнгөн, артынан ээрчип жүгүргөн. Эй, сый урматты көрсөткөн Токтосунга үйүнөн. Коргоол деген ырчыны Токтосун атаң жандаган. Ошол Коргоол ырчынын комузун Токтосун атаң кармаган. Жүрөктөгү дилдерин бүт баарысын арнаган. Кези келдиң, иниче, кырдагын бүгүн пайдалан. Дегере Токтосунду жараткан Аксыдагы жеримден, Аксыдагы элимден мен таазим кылып айланам. Ар дайым ушулдой көз караш, кай жерге барсаң дой сактап кал. Төлөгөн менен дой Далай Салкардын аттарын атадой жаттап кал. Бүгүн Аксыга келип мактабай, Ошко барган кезде да ушул Аксы элин дой мактап кал. Анткениң Аксынын эли дой эрк болот, жанар тоодой атылган. Кечээ кокоңкан коркуп турганда, мындай макалдой болуптур, буну чыгарган чыгар акылдан. Тоодон сел келсе келсин деп айтып, бирок эл келбесинди көп айтып, алар коркуп жүргөндөй чагында, далай асыл залкарлар толкуп жүргөндөй чагында, Аксынын элиң ар дайым о мөңгүсүндөй таптаза, эмнеге болбойт, жарашпайт ушул элди дой мактаса. Силерсиң элдин башатын таптаза тунуктой кармаган. Бул жерден асыл эрлер көп чыккан, улутка өмүрүн арнаган. Жунай менен дой Төлөгөн, далай кыргыздын наркын дой тарыхын бийиктетип дой жөлөгөн. Далай акылмандар көп чыккан, алыстарды дой көрөгөн. Эми туура ата, каректей кирсиз көлү бар, канчаң адам келсе да мынтип сыйдырып алчудой төрү бар. Токтосундун пейлиндей мынтип жадырап турчудой көгү бар. Ошого Токтосун чыккан тоо жүрөк элди мактай тургандой жөнү бар. Мактайбыз, чында мактайбыз. Ынтымак болсо ортодо теги рыскыны дой сактайбыз. Биз жаштар улуулардын нускасын үйрөнүүдөн качпайбыз. Биз Токтосундан албай үлгүнү кимден үлгү дой алабыз? Азыр өзүбүздү барктабай, өзүнчөң адашкансып той барабыз. Башыңнан түшпөй дой калпагың, Манас болсун дой айтканың. Эй, башыңдагың дой элечек, энелер заңкайып турсун дой тоолордой. Ар дайым ынтымакта болгула, кыргызым, өз салтыңа жоо болбой. Ой, алыстан келген конок Султан мырзага көтөрүп койгул. 8, 8, 9, 9, 9, 10, 10. Шамырбеке 10, 9, 10, 9, 8, 9, 10. Анда эмесе Изат Айдаркулов менен Амантай Кутманалиев. Алаканды чапкандар, демек айта түштеп жаткандар. Колдоруңду чапкандар, алар кошо түштеп жаткандар. Карачы, көркөм өнөр сыйлаган бул жерде көпчүлүк кары жаштар бар. Айланайын туугандар, арзып келген дегеле, айлыңдын аты тегене. Эстекеңдин ээрчибе белек кездей келделем. Эптеп септеп бир нерсең эки ооз жамап берделем. Эми саламдашып алайын сагылган тууган эл менен. Саламдашып алалың, эми сары сабакка салалы. Санат сөздөн табалы. Саймалуу кооз төрүңдө саат боюң ырдасак, салтанат элимдо жагабы. Бүгүн эскерген турбуз, туугандар, кечээки Токтосун сындуу абана. Кээ бирөөгө аганы, кайран кишиң бул жерде, обону менен абаны, ырлары менен санаты, ырыстуу элдин баласы, тоолук элдин ичинде тоолоюрлар жаратып, бүгүн 90 эле чыкты карачы. Мына. Ата көзү тирүү болгондоңо чыкмак экен 90го, аралашып ырдамак ак калпак кыргыз топторго. Эстекең менен ээрчишип калыктар жүргөн телчитип, ошолор элдин кенчи экен, ордосундан элдердин орошон сайрапты берчи экен. Ошолордун артынан алардын алган үлгүсүн абаларым келсе экен. Мынан эскеребиз, бүгүн бир эзелки тууган мекенде көпчүлүгү тааныштар, мен көргөндөй болбойм чет элде. Анткени өзүңөр деле тааныйсың мына Нияздын уулу Кекеңди. Кекең деп коем абамды. Ээрчитип жүргөн бир кезден эскерип жатсың, абаке, токтосун. Рахмат, ошо мени узартып айт. Агаңда токтосун да, агаң, ой, бүгүн толкундап айтам саламды. Ой, рахмат. Могу кол чабуу менин атыман сага. Өзүңүздүн атынан атыңызды чакырам, ак калпак кыргыз элинден урмат сыйга, кадыр сыйга татыган, кечээ Токтосун менен бир жүргөн, топ элдерди күлдүргөн Келдибек сындуу агабыз баштап келген убага, акындардын баарысыңа кызганырдын добулагы. Айта берсек далай сөз атактуу ырчыңы тууралуу. Мына күү десе күүнү чертчү экен, ыр десең ырды ырдаган, бир кезектен аксыдана бийикке чыккан бул адам. Анын дастаны дагы белгилүү, жазганы дагы кой белгилүү, өзүңөргө белгилүү, саптары дагы белгилүү. Ырчы десең ырчы экен, сынчы десе сынчы экен, калың элге келгенде какалбай ылдап турчу экен. Өзгөчө куудул жактары эбегейсиз мурчу экен. Ошондой кайран аталар өтүп кетти дүйнөдөн. Атын айтсаң, чынында алар болгон ким деген, атын кимдер билбеген. Айланайын, туугандар, кашыңа келип кубанам, кагылайын атаны, эскербей кантип тура алам? Таң атканча болсо да таңшыймын деген убадам. Сарыгашка келди балаңара, андан алакан чапкын суранам. Эй! Ай, азамат, азамат, азамат. Кечээ Токтосун менен бир жүргөн, топ элден алган батаны, ак таңдайлардан үлгү алган аксакал сындуу катары айтылып кеткен элинен албан албан домакалы. Мынан Ашикең дагы келген жер, алкынып төгүп берген жер, ээрчишип жүргөн бир кезде досу болгон турбайбы, ээрчишкенде эрмеги козу болгон турбайбы. Ашикең дагы кошуп бир анча мынча ырдайлы. Алардын эске салбасак, азыраак ырдап албасак, сөзүбүз келбей калбайбы, кебибиз келбей калбайбы? Татынакай аталар такылдаткан таңдайда азыр канча кылым өтсө да таба албайбыз андайда. Алар өткөн дүйнөдөн бири бири сапарлаш, бири бири катарлаш. Кечээ тоо булбулу теңи жок, толкуган элде чеги жок, ошол да өткөн дүйнөдөн өзүнүн атын өтө экен, атанын аты көк экен. Алар өткөн ким деген, атын кимдер билбеген, санаты калдың артында. Айт, айт десе токтолбой, ашуудан шамал соккондой, Аксы менен таластайт, Көкчө менен манастайт. Аксыны мактап ырда айтпаса, кандай эле ырың жарашпайт. Анда эмесе, туугандара, илгериң Аксыдан айтылуу акын ким чыккан? Ат жөнүн айтсаң, толтура бир кезден 60 акын бир чыккан. Арасында, туугандар, илгелиң алым канаттуу гүл чыккан, анын атагы даңкы дүң чыккан. Азыр 16 акын ичинде ажары бар жүзүндө, эртеңки күнү көрөсүң жаштардын кирген түшүндө. Өзүңөрдүн кызыңар, кулпунуп турган кушуңар, кызыңарды сайратып уга турган тушуңар. Анда эмесең, алаканды чабыңар, айтканды кабыл алыңар. Айта берсең, ырынын албан сөзү табылар. Өзүңөрдүн кызыңар гана колдоп койсоң болбойбу, дагы жаш кызыбыз чыксын деп элим ойлоп койсоң болбойбу? Арба мекен ыйыгым, абийирим, намыс улугум. Таксам дейм сага мончоктой, таба алсам сөздүн тунугун. Иреңин азган. Кыздын ырынын. Гөөхарым сенсиң туулган жер, көңүлүп суудай туңган жер. Көтөрсөм кунун арман жок, көп карыз кылган сыйыңын. Көздөрүң элдин дарылайт көңүлдүн канча сыныгын. Баш бактым окшойт өнөргө, бар үчүн бир аз чымыным. Арзысам сүрөп алгыла, ата журт үчүн борборгон ошоң аксынын кеткен ой кызым. Ата журтум мекеним, айланып сенден кетемин. Жет айланып кыдырып жердин көрдүм эченин. Топурагы сары алтын, тоо ташынын бар алтын. Ааламдын аксы бейиши, айтпаймын сөздүн бекерин. Темир кул Жунай Төлөгөн, теңдешсиз сүйгөн мекенин. Жалпы элге кызмат кылышты, жазышып сөздүн шекерин. Ким билбейт Ниязалыны комуздан устат экенин. 90 жашын белгилеп, толук эл турат эскерип, бүгүн токтосундай чеченин. Барктуулар чыккан жерде өскөн, мен дагы бактылуу бир кыз ой экен. Эй, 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 азамат! Эми катүгүн мага туш болду, картаң дебейин карыраак. Алтын башта асыл чач, Азамат, ак азамат. дебейин агыраак. Чалынганга жете элек, чал дебейин чалыраак. Кымызды сүйгөн кыргыз эл кычкылын сөздүн сагынат. Устатым Тейитбек атка коносуң, терс сөздөн болгун сагыраак. Ажардуулук сулуулук, аксакалдык улуулук, арга жок айтышта жылат ой арыраак. Акындардын ичинде эң Амантай экен улуусу. Иреңи түзү башкача карачы, ичиндең изат сулуусу. Бирок аябай жактың Аманга, анын агага кызмат кылуу, зат кылуусу. Бүгүн майрамдын болду майрамы. Айтылуу аксы жеринен изаттай акын чыгуусу. Ырас Амандын өңү сары экен, айрымдын өңү ак экен. Айрым сөзүң жакпайт го, буландан башка таппайт го, айтар сөзүң бар экен. Алтындын өңү сары экен. Сары десең жарашат, ойлонуп көрчү жакшылап, Амантай кайдан чал экен. Эй, азамат. Агаңды Алысыраак жерден чал дейсиң. Бирок анча мынча сүйлөшсөк, сен Аксыдан кетпей кал дейсиң. Анан жакпай калсаң, ырыбыз те Таласыңа бар дейсиң. Анан айланайын изатым, 16 акын ичинде ачылып турган гүлүбүз, булактай туулук үнүңүз, булактай болуп кашкайып, бул элдин дайым ичинде мукамдуу ырдап жүрүңүз. Анан Амантай сыйлайт сөзүңдүң, ой, ал жагын жакшы билиңиз. Эй, мына. Анткени жалгыз кыз чыксаң Аксыдан, жакшылар чыгат жакшыдан. Бир мүнөтүңөр калды. Мунан Исак аксакал олтуратың ирдүү сөздү тапчудан. Изаттын угуп сөздөрүм, мен да бир башкача жашардым. Айтып ошол сөздөрүң, жамансың десең жамансың, жаманмын, начарсың десең начармын. Акындын акыны болуп кетесиң, айтылуу Исак агадан, ой, канаң ийилип туруп баталгын. Бүттүңөр. Айтар сөзүм ушундай, ар жагы сөздүм бузулбай. Мына калкыган Талас элинен, болбосо чалкыган Аксың элинен, не бир акындар чыккан илгери, акындын эмес кеминен. Кече шекер кыз чыккан билесиз, болбосоң ырчы жеңе Ырыскүл жактууга жайды бербеген, жарым саат айтса түгөнбөйт жарашыктуу термеден. Сен да жаңы замандын Ырыскүлүң, ой, жаңшай берей жакшы термеден. Бирок кара жак током турганда да кара алтын темаң айтылгыс. Музасын санат обонун, мурас деп санайт ал кыргыз. Жаңшанып асыл ыр төккөн, жар салып асыл ыр төккөн, токобуз жарыгың өчпөс, ой, ак жылдыз. Каргалардын шагына каргалар келип конбосун. Агайым акындардын ичинен туягы талбас жоргосун. Агайым мага таарынба, тил тийгизсе ким сага, ошонун тилине куям, ой, коргош. Эй, Изатка көтөрүп койгула. 19, 19, 9, 9, 10. Амантай Саргашкага көтөрүп койгула. 9, 9, 10, 8, 10, 9, 10. Үчүнчү жуп Идрис Айтбаев, Болот Назаров. Кыдырып кыргыз өрүшүн, тегенедей жерди мен биринчи жолу көрүшүм. Көркөмүнө көз жетпейт, мактасаң мактоо сөз жетпейт, чиркин карачы көңүл бөлүшүм. Өмүрүм өтүп кеткиче, о дүйнө көздөй жеткиче, күүлөнүп комуз кыңылдап, кызматым кылам эл үчүн. Атайлап келдим алыстан, айтылууң Аксы сен үчүн. Алакан чаап кол чапсаң, ошол алтындан кымбат мен үчүн. Айтылууң айыл тегене, бүгүн көркөмү күчтүң эңелең, унутпай жүрөм дегеле. Ой, мына кызыл бейит жери бар, андан ынтымактуу эли бар. Албайсың. Болбосоң айтылууң ошол айылдан эчендеп чыккан из эле, тарыхта калган из эле. Ой, Макен Сыдыковду ким билбейт? Аксынын аксы болгону, чын айтсам, ошол кишинин иши эле. Ой, Вали. Болбосо райкомду деген жериң бар, ынтымактуу элиң бар. Тигинең үч айыл өкмөт келиптир, мактасам, чындап мактаймын, айткыла, кимден кемиң бар? Тигинде лагерь кошоң иштеген. Ой, райкомду деген жериңдин акындар ашык болуп истеген. Андан аксынын эли бүгүнчө мактанып, элим шаттанып олтургула биз менен. Андагы калыстардын ичинен Бокең уктуң да, сүйлөп кеп айтты: «Ачки тагып устатым, кыскараак төккүн», — деп айтты. Андан айткан кезден: «Устатым, кантип анан жок дейсиң, дарооң эле хоп дейсиң? Кезекти берем мен сага, бир тиктеп койду мен жака, бербесем, азыр ок жейсиң». Арбаңыздардын, агайын, кары менен жаш менен бүгүн кабарлашып алайын. Калкым чечсе, томого канатымды жаяйын. Тулпарың менен бир чыктым, бүгүн туягым жерге малайын. Анан Идиристи кайрадан «Кол чап, кол чап» деп сурантпай, жайлоосундай аксынын жаркын болсун маанайың. Токтосун атам тоюнда токтоп кантип калайын? Тоскоолдун көлүндөй бүгүн толкуп ташып алайын. Болбосо тегененин суусундай бүгүн теңиреңдеп агайын. Ал ырас, атакеме кошулам. Келдибек атам ар жакта, Болотбек болсо бери жакта, Идиристей агамды бүгүн ортого алып отурам. Анан алтындан кымбат мен үчүн колуңду чап деп айттыңыз, мен ошол кебиңен чоочугам. Анткени токтосундай атабыз 5 күндүк ушул жалганда алтынмын ошол деген эмес. Анткенин атагын ошол укпаган адамзат өзү керең эмес. Өзүн өзү мактаган өмүрдөн эч ким терең эмес. Жакшы жигит, билесиң, жай жок жерден эл эмес. Ал эме токтосундай атамда алтын деп ошол эл айткан. Аксыдан ошол карачы ата салттан кел айткан. Атамды бүгүн ырдасам, анткени тууганбай университетим, эстекем энциклопедиям, ашикем академиям. Ал эми толкуган деңиз биз кайык, болбосо токтосун атам океан. Эмиңидике катуу катуу айтышсак, кабыргалар тилинет. О, табылдың, атам, так айттың, акындын кандай экениң алты эле саптан билинет. Анда арышты бүгүн керели, арбыныраак төгөлү, ала качып кетпестен канаң алты саптан көрөлү. Айкашка чыктым сен менен, ой, бүгүн күчүңдү байкап көрөлү. Азамат, азамат, мына ушундай кылгыла. Бирөөң болсоң оңумдан, бирөөң болсо солумдан бар болуп калат экенсиң. Тегеренип суу болуп, шар болуп калат экенсиң. Ананаң акыл айтып жөн койсом, жашабай жатып 90до чал болуп калат экенсиң. Андан айтканыңдай көнөйүн, бүгүн коногумсуң, бокебиз өзүңүздү жөлөйүн. Андан алты саптан төгө бер, айтканыңдай көнө бер. Эл ичинде канаке, элим колдоп турганда канаң алды көздөй жөнө бер. Ой, ал ырас, бирөөбүз болсо тиякта, бирөөбүз болсо биякта, жашабай жатып чал дейсиң, бул конокко сөзүң уятта. Болбосоң, үчөөбүз турсак сахнада, үч кулундай комуздун үчөө кошулушуп турат да. Бүгүн тегенеге келгенде, терегем гүлдөнгөн төө ушул үстүндө карачы толкуп ташып эл жүргөн оң атамдын ошол чыгарам айланам аксы дүйнөңдөн. Анан айтору мени 90догу чал дейсиң, болбосо 90догу чал дагы токомдон акыл үйрөнгөн. Ооба, бүгүнкү айтыш эң сонун, анан жыйналып келген эл сонун. Ааламдын айыл тайлансаң таппайсың, мына Тегене деген жер сонун. Мен арасындан үйрөнүп бир нерсени айтайын. Айтышта чоң философия жатуудан, ошонун айтып кайтайын. Токтосун деген аты бар, жарашыктуу заты бар. Анда токтосундай чын эле Ала Тоолуу мекенде жамандарың токтосун, алды көздөй арамга таштап жаткан алданган кадамдарың тостосун, жаман болуп ортодо баскандарым токтосун, өз өлкөсүн өзгөгө саткандарым токтосун, энесинден какшатып кыйнагандар токтосун, көчөлөрдө зар болуп ыйлагандар токтосун, Ала Тоолуу мекенде бакыттын кушу коштосун. Анан да жамандарга күбө болуп жагылганым токтосун, жамгыр болуп артынан суу болуп ошол жер көчүп агылганым токтосун. Ала Тоолуу мекенде оомин деп колуң чапсаңар, Кудайдын өзү коштосун. Алырас жаман жактарга баскандарың токтосун, жаман ишкең арыбак шашкандарың токтосун. Ал эми асмандан айга теңеймин, атакем менин токтосун, токтосун атам ырдасам, толкуган кыргыз коштосун, толкуган кыргыз бүгүн бир атакемди жоктосун. Анткени боз булуттай асманда калкып келген атабыз, арабасын өнөрдүн тартып келген агабыз, коргошундай тимеле балкып келген атабыз, таң булбулуң өңдөнүп таңшып келген атабыз. Атанын бүгүн тоюнда айтып бүгүн жатабыз, элибиздин ичинде эл сыйлаган талант бар, эми неге капабыз? Ошондой атабыздын шакирти, небере шакирт экөөбүз, неге таарынышып жатабыз? Бирок айтышка келсек ушинтип кабагын элдин жазабыз. Кагылайын, Идике, сен менен бирге басабыз. Токтосун атам бул күндө 90го чыгып жатпайбы, сиз да 90дон аша жашаңыз. Эмесе, Идике, бүгүн коноксуң дедиң, сени мен конок болсом өзүм да ой кооптонбойм теминем. Эмиң ар кандай сынап көрөйүн, алдыңда байке төгөйүн, акынсың кепти талдайсың, кана алым сабакка кандайсың? Азыркы заман кыйында мынтип жаш инилер моминтип сынайт экен жыйында. Анда каалаган жаңырдагын саптарыңан кыйылба. Ой, алым сабак эки сап, бул төрт сапка кетип чыгынба. Ой, мен өзүң башта дедим да, төрт саптың айтыбырым да. Төрт саптың айтат элем деп, сен төгүр жайлоосунда ыйынба. Ой, жаратканга жалбаргым, бирок бөөдө башка затка сыйынба. Ой, сенин ала салып кетмекмин, бирок ага деген сыйыңда. Ооба, сый урмат менен болгунуң жакшы кептен кыйылба. Анан табылдың агам сурасаң, 2 мүнөт калганда токтот десе тыйылда. Ооба, 2 мүнөт калды. Ошол устатка керек болсо бүт өмүр арнап өтөм сыйымда. Ой, ырларды жасат калемдер, бирок ырларга ыкшык калемгер. Ооба, кыйындын ошол кыйынын даана билет кемеңгер. Жанып кеттиң уйкашың, сизге жааттымбы алаңгер? Ой, ачыктап айтып тургандаң эмнениң айтат дебеңдер. Уйкашты таппай калгандар ушинтип ар кайсыга элеңдер. Эй, азамат. Ой, кыйын болуп бул акын жетип мага теңелдер. Чагылган менен чыкканда бул чатак салбар чеберлер. Ооба, Чагылган болуп турган менен булут качып кетер бер. Аяктагыла. Андан кептерди кепке коштойлу. Ооба, сен айткандай макул, биз ушуну менен токтойлу. Убакыт бүтүп калдыгың, идикең урушпайлы, созбойлу. Эй, азаматтар! Жакпасаң, анда калыстардын Болду, болду, болду. койгонуң экөөбүзгө нөл болсун. Ой, нөл деген төө жайлоо буяктан тоголонуп кетет да, нөлдүн ошол жанында бир болгону жөн болсун. Токтоткула, токтоткула, болду. Андан Болду. Айтканын аңылайым, токтот дедиң, устатым, ушуну менен жылайым. Ой, азаматтар, Идриске упайды көтөргүлө. 10, 9, 10, 10, 10, 10, 10. Болотко 9, 9, 10, 10, 9, 10, 10. Төртүнчү жуп Максат Кулуев менен Маматкадыр Осмонов. Аксынын көркүн жаяйын, айтышка келдим атайын. Кийинген экен айланаң жашылдан көйнөк башайы. Токтосун атам пейилиндей толукшуп келдим аяйы. Андан амандашып алалың ой, ачылсындан келдим маанайың. Илгеркилер айткандай, ай, жер соорусуң аксы экен. Ой, аркытым менен жакшы экен. Азып келген пенделер акылды мындан тапчы экен. Ой, басылып келген пенделер, ой, баш оту менен батчы экен. Кара күнүн атасың, ой, кан кулуудай комузчу. Авлетим зоосунда жаңырып сиңген добушу. Кан кулунун шакирти, кадимки Ниязалы болусчу. Демек, аксы кутман жер, Ниязалың чыккан жери. Наманган Кокон аркасы, нарктуу күүсүн уккан жер. Төкмөлөрдүн төрөсү, өтөнүн угуп тунган жер. Тоодой болгон өнөрпоз, токтосунду сунган жер. Темир комуз атасы тегенеге сунган жер. Шедевр өнөр токомдон да анан шекербекке жуккан жер. Кагылайын туугандар, ой, азыр тынчытам бир аз санааны. Таап алдым бул жерден тапанча деген баланы. Ой, чөнтөктөн түшүп калгандай, ой, сонун экен караны. Рахматуллаң агайдын, ой, бул баладан көрүнүп турат, баралың ырдаса көрүнөр азыр караны. Андан жаңырып элге угулсун да, угалы баланын болсун саламы. Айтыш көрөбүз деп бу жерге бүгүн агайын тууган тең келди. Бүгүн салам айтып той баштайын. Элим кабыл алгыла жаштайын. Бүгүн толкундап элим топтолду. Анда токомдун орду жоктолду. Эрте кетиптир арадан, эстесек жүрөк от болду. Төкыр деген жайлоодо бүгүн төкмөлөр төгөт окшойбу. Эки акынды кубаттап элим чапкылап тургун кош колдо. Кайран токтосун атаң арбагы, бүгүн бир оодарылып козголдуң. Айтыш болгон жерлер кеңең, маке, эл коймок беле жыйылбай. Баштаса башта бирдайлың, андан экөөбүз деле до кыйылбай. Ой, экөөбүз ээрчишип чыктык сахнага бир сом 50 тыйындай. Анан тапанчаны жерден таап алдым деп айттың, мени көрүп койдуң бу буюмдай. Андан олтуралы доң экөөбүз, ушул агайын элгең ырырдай. Атабыздын обонуна салайын, 50 тыйын түшкөн экен алайын. Тамашалап кепти козгоп сен кеттиң, ачылсын деп келген элдин маанайын. Азаттыкка келдим болгон жетеги, аксы жери акыйкаттын мекени. Аксың эли чечпейинче билинбейт, ажолордун келмей да кетмей. Рахаттанып ини чегим жакшырда, революция родинасың аксыда. Нүзүпбийдин ушул элдин батасы, жылкычыны хан көтөргөн тактыдай. Хандардан да бектерден да бактылуу, атакебиз жашап өткөн жарыкта. Темир комуз төкмөлөрүң бар кезде, ысымы бир жашай берет тарыхта. Алтындай бир болгон менин үнүбүз, сайрасынчы кыргыз элге тилиңиз. Көптөн бери көрүшпөй бир калыппыз, бирге болсун, бирге болсун жүгүбүз. Жаңырсын чың элде келген жеринде, кагылайын тууган элим демилге, ушул бала бир өссүн кыргыздай, эй кыргызым, колду чап демди жакшы бергиле. Көрүнүшүң манаптай, байке, көкүрөгүң таластай. Менин сизге кааларым, жүрүңүз ак жолуңуздан адашпай. Жалпың эл журт турганда бүгүн жамактайлы да тажатпай. Анан тыйынды терем деп айттың, алсаңыз алың тыйынды, мен турайын тыйынды сизден талашпай. Эмин оргуштап талант токобуздан, олтурган жерин шаң кылган, олтурган жерин шат кылган. Кадырлууң айткан сөз үчүн калык акын жактырган. Болбосо коргоол менен ырдашып, барпакын менен сырдашып, эстекен менен бир жүрүп эсен жолу дой бир басып. Ошонун өзүң ойлосок, ополтоодойдо бир бакыт. Анан 55 жашка чыкканда шумажал алып кетиптир, о чиркин ордолуу журтту сыздатып. Эми берекеси төгүлгөн да момундай эли сонун аксынан төгүр жайлоодой болбосо жери сонун аксын, жайкалган караң ак кар баскан төрү сонун аксынын, мал жайылган ар качан өрү сонун аксынын, акын болуп келген соң атылгандар айтыш керек акчынын. Иним, тапанча болсоң пушка мынай, менин кыялымды бузбагын. Азамат! Алтындан деп айтсам, сууп бара жатасың, ичимден бир аз муздадым. Агаң турсаң жаныңдан алдыга басып учпагын. Ой, тарыхтан эки току бар, бирөө Токтогул менен Токтосун, эки тоо көрүшпөсө да көпүрө кылган ортосун, барпыгалык корголдор толтурган жүрөк толтосун, кагылайын туугандар, Алла Таала барыңдын ак эмгегин колдосун, Токтосундай атабыз бүгүн төкмөлөрдү колдосун, салдырып турган чагыбыз жаактуулардын жоргосун, кагылайын туугандар, эч убактан 2 мүнөтүңөр калды. Ордосун. Ала тоо кыргыз эл журтта жакшылыктай орносун. Элим деле болсун ынтымакта, оомийин, Кудай колдосун. Өркүндөй берсин ушинтип да макең айтыштын аркыл тармагы. Карачың айтышып турса керемет кыргыздын акындой балдары. Эмин ушул келген жалпың эл журтка ылайым токомдун ыраазы болсун арбагың. Эй, Азамат, Азамат, Азамат. Максат Кулуевке 9, 9, 9, 10, 9, 10, 10. Мамат Кадырга 9, 8, 9, 8, 8, 8, 8. 5-жуп Чыңгыз Кожошев менен Абдували Акимбеков. Ниязалы сыяктың залкары чыккан жеринен гүлдөдү аксын аймагы. Аманбекен кашымда атактуу чыккан Токтосун уруусу келдей балдары. Мына кайрадан турат эстелип элимдин жок чыгар деймин арманы. Кашыңа келди бу жерде өнөрүнүн уланткан ошол акындардын калганы. Айнанайын Чыңгызымга сен аргымактай бул күндө толуп ташкан кубагың жана тулпардай болуп ыргышың. Кана кезегиңди берейин, о кептердин ошол тандагына эмиң элиң үчүн ыргыткын. Айтылың аксың арыбың асылдар өткөн кечеги. Ак таңдай кара жак чечен, далай асылдын өткөн нечени. Бүгүн айтышка келип турабыз шаңдантып ушул көчөңү. Тик туруп кол чаап бул жерде жайлоодон айтыш өткөргөн ушул жер Токоңдун эй туулган мекениң. Былтыр август айында Шекербек байкем ээрчитип баарыбыздын жанында. Жаш акындар келди элек Тегене деген айылга. Арбагы ыраазы болсун деп анда Куран окутуп кеткенбиз Токоңдун туулган тамында. Эскери ырдап кеткенбиз. Күбө болгон анда да жашың дагы, карың да. Ошондо чай үстүндө кеп болгон, 90 жылдыгың өтөт деп эмдиги жылдын майында. Пенденин оозундагы сөз кудайдын кулагында турбайбы. Мына айтыштын турбуз шаңында. Токоң төрт буту жорго жан экен, мына өнөрүң элдин жадында. Токтосун деген чоң талант толтосун да жүрөктүн, ал ошоң ак калпак кыргыз барында. Ой, акын ырдап турганда кол чаппаган таптакыр мемиреген эл экен. Чапкыла, чапкыла колдон да. Жанаң Ыдырыс акын ырдаса, жабылып колду чабышты. Абдувалиң акындын андан эмнесин айтчы кем экен? Кезекти бердим Абдыке, артта чыккан шакирткең ушундай устаттары белекен. Эй, эй, азамат, чаап тургула, чаап тургула. Кайрасындай кыргыздын момундай ага турган балдары көп. Буйруса, мелтиреп бүгүн кубанып, кээсинде кубаныч, бирок ичинде далай арман көп. Анан өнөрүн ошол улуунун улай турган кашымда артымдан келчү балдар көп. Ой, айланайын чын кызым, бир кезден ушул карача, аркасың асман мелжиреп, жер соорусуң аксыга. Айтулуу Токтогул бабам келген жер жээгиден аксына. Агаң түбөлүк айтып жүрсүн деп алым канды берген жер, атагы ташкан кыргызда, айтулуң аксы төрүндө жеңи жок атам өскөн жер. Максатына бир кезде болушун колдоп карача, көк сулууга жеткен жер. Кыскасы, жээгинде ушундай алакандай коюлган айтулуу далай залкардан устаты болгон бир кезде Ныяздай абам кадимге кылымдап келген кыргыздын комузунду черткен жер. Жана далай айтып өтүштө, болбосо мобон чыңгырчың өскөн жер. Ошолордун карача накта ак батаң алган бир кезде Токтосундай атадан ысактай болгон атабыз алардын пучкагың эмеспи? Көрсөң, ошол заркардон атабыз. Мына көпкө тилейм той жашаңыз. Бир кезде мен да ушундай чыңгыздай болгон бат элем. Ысак атама кол чаап койгула. Мына биз деле артыңдан өстүк, өзүңдүн тийип батаңыз. Эй. Ой, айланайын чын кызым, калганын улап кете көр. Абыкең абдан катуу кеттиңиз, катуулап чаап көшүлүп. Калган жокпуң, абыке, тилиңиз такыр тешилип. Кезегимди көп күттүм, калдым окшойт кечигип. Карачы, жашоонун ушу жарыгың асманда тийген күн экен, анын жарымың ошо тил экен. Төрт буту катар тең жорго, ошо токоңдой асыл ким экен? Коң ойлоп ойлоп отурсаң, көңүлдүн ырга сугарган, өнөрдүн шаңын чыгарган, ошоң өнөрдүн алды тил экен. Кезинде токоң темир комуз черткенде, теребел тегиз термелип, теңсинбеген өнөрдү текебер тежик теңгелип, эркиндик сүйгөн кыргызкаң эргитип далайтты дем берип, кылгыяк үнү ковулжуп, кылымдын доошун угускан артыкча талант болуптур. Ошоң ойлошого ошо кыргызкан толгоп чертсе комузун, толкундантып кыйланы, ат көтөргүс сөз айтып, а кишиң акындын экен де дыйканы. Артта том том китеп болуп базылып, архивден. Ошо чыкса экен токоңдун архивине жыйганың. Эй, азамат! Эй, бир кезден Чыңгыз угуптур: тоо булбулу Токтогул, өстүрсөң ошол карачы, арадан далай балдарды, Эшманбек, Каалык, Осмонкул, ошолорду жандаган көрсө, барпыдан ата, барпыдан алып чоң бата өскөн экен карачы Токтосундай атабыз. Эми Токтосундай атанын төрүнө келип калганда, кашыңда турат бу жерде том томдоп ошол токомдун өнөрүнү жаңырткан Асанбайдай агалар, агаларын карачы, дагы далай термесин калкына жазып берет дейм. Эстебес менен бир кезде коюн колтук алышып, эгиз козу болчу эле. Ары убакта карачы, токомдун ою том болуп, айткан сөзү тоо болуп, ылайым тилем кадимки Гүлсарадай апабыз көрсө, көп нерсени калтырды, айтып берди балдарда. Бүгүн эскерип мында жатабыз, калкым жок чыгар деймин арманда. Абалтан ошоң акынга жараткан өзү жар экен. Абалтан бериң айтылып, ошоң абалкыдан сөз болгон. Кыюусун таап айтканда, кыргыздын эли козголгон. Көп элең акын чыгыптыр, бирок андай акын аз экен, токоңдой төрт тарабы төп болгон. Эй. Залкарының эскергенин элиңе айтам рахмат. Эчендерди таптаган төрүңө айтам рахмат. Мындай айтыш карачы эгемендик алгандан аксы жеринде болбогон. Буйруса, далай өнөрпоз чыксаң экен дейм. Ошол кыргызда жашаган коргондон. Эмиң ак калпак элге жетсе экен атабыздын мурасы. Ар качан үнүң үзүлбөй чертилип турсун кыягы. Калың элгең айтылсын кастарлап ошо кыялы. Калың эл берсе батасын, Абдыкең арт тарап жака жылалың. Эй, азаматтар! Болду, Ой, болду. Айтканыңдай кылалым. Аңсыз деле бу жерде атасы менен баласынын калыстын угат кулагы. Эң негизгисин айтыштан элимдин жазылып кетсин кумар. Чыңгыз 8 8 9 9 8 7 8. Абдувалиге 10 9 10 10 10 8 9. Алтынчы жуп Жолдош Аалы Жанузаков менен Асылбек Маратов. Акындардын ардактабы сүрөй турган чагыңар. Бүгүн күнгө күйсөңөр, эртең түлөй турган чагыңар. 16 акын айтышка бүгүн катыша турган убагы. Күнгө күйсө бетиңер, эртең ачыша турган убагы. Акындар, келсең ардактабың ачылган аксың аманбы? Токомдун улуу тоюна чакырган аксың аманбы? Ой, жамгыр жаап жаткансып, зонтиктердин алдына жашынган аксың аманбы? Сынган кылыш жериңден жазылган аксың аманбы? Жеңи жок келсе жерине батырган аксың аманбы? Шералыны тагына катырган аксың аманбы? Ой, аскасына кожа жаш асылган аксың аманбы? Акыйкат, чындык дегенде шашылган аксың аманбы? Эй, кол чаап отургула. Ал Тургай Акаевди доорунан качырган аксың аманбы? Дагы делең акыйкат издеген аксың аманбы? Айкөл Манастын урпагы биз деген аксың аманбы? Кайналынын бышкан кезинде кара жанын карчуруп иштеген аксың аманбы? Ой, азамат! Анан эң жаман көргөн кишисин эркелетип ал тургай мында искеген аксың аманбы? Ой, азамат, ушул жер укмуш болду ата. 90го келген экен даңа Токтосун деген атабыз. Толук кыргыз калкыма бүгүн толкундап ырдап жатабыз. Анткени Токтосундай атабыз о кечең эстебес менен бир жүргөн, элдин баарын сүйдүргөн, барпы менен корголдон үлгү алган атам турбайбы? Ошол атамдын ырдайлы. Атабыз, турсаң эстелип, бизде да болбойт муң кайгы. Кагылайын Аксы жер, Аксы жер деген жакшы жер. Токтосундун урпагы, Токтосундун уулдары келип турган убагы, акындарга ак бата берип турган убагы, акындар эргип силерге төгүп турган убагы. Анткени Токтосун деген атабыз ой оймоктой болгон ооз менен ооз комузду какчы экен. Ал тургай кээдең атабыз кылгыякты тартчы экен. Көрсө төрөлгөн жериң Аксы экен, атамдын төкмөлүгү да жакшы экен. Жаралган жериң Аксы экен, токомдун жаратылышы жакшы экен да, жарчылардын асты экен. Эми жанымда жолдош алысың ай, жалпы журт сени таанысын. Токтосундай атамдын азыр ойлоп жүргөн убагың, 25ке келсең даң ойноп жүргөн убагың. Ой, дагы делең үйлөнбөй азыр бойдок жүргөн убагың. Ой, мындан эки жакты карасаң көп сулуулар келишти. Азыркынын байкасам мында көк сулуулар келишти. Ошолордун бирөөсүн сүйбөйсүңбү, жан досум? Махабаттын отуна күйбөйсүңбү, жан досум? Быйыл аял арбасаң анда тийбейсиңби, жан досум? Арыбаңыздарды, агайым, азыке мен да сурайын биринчи элдин той аманын. Көз жолсун алган керемет карачы бул көркөмү сонундой талаанын. Самайыңды той сылаган бул сагындым тегене шамалын. Урпактар кандай кылсак деп туугандар бүгүн учунда турамдой санаанын. Анткени 90 жылдыгын эскерип Токтосун акын абанын. Эй, эми саламын кабыл алгыла да ошо сайраган мендей балаңын. Азамат! Кеп козгоп Токтосун атам жөнүндө, эми келсем дейм бир той чечимге. Шумажал эрте алып кеткени атаны ортолу 55инде. А бирок өз өлсө да сөз калды түшүрүп кагаз бетинде. Айрыкча катка жооп менен Гүлжаны далай жаңырып жүрөт той эфирде. Ой, төрт кырдуу өнөр оңой буда, атабыз жүрөт го элдин эсинде. Эй, бали! Илгерки акын бабаларым айтып кеткендей, азыке көк карга көркү жарды экен, жылгада жүрсө кишенеп жылкынын көркү тайды экен. Эмгектенсе таалыкпай дыйкандын көөнү данды экен. Аралы сөзү той бар бекен, ой айтпай бир койчу жан бекен. Көп эле чыккан таланттара, бирок Токтосундай болуш кайда экен? Эми мен аксынын баарын айтпайын. Таланттар чыккан чынында айтылып айлым ак жолуман. Ныязалы бабамдой өскөн жер комузу түшпөйдү колунан. Темиркул Үмөталиев абам чыккан жер таланты чыгыптой оңунан. Дал ушул Токтосун атамдой чыккан жер толкуган элдиндой тобунан. Анан сынган кылыч колго алып, адам болгум келет деп жер кесип элден жөнөгөн кайран гана атабыз Касымбековдой Төлөгөн. Анан артынан чыкты той артылып Тынчтыкбек Нурманбетов агабыз, калышпай эч бир той өнөрдөн. Сахнанын көркү чебери ким билбейт Гүлсүм Мамашевадой эжени. Аксылык элим ар дайым түгөнбөсүн той көрөнгөн. Анан даасыке айылдаш жакын агам бар, ал Ажыматовдой Зайырбек. Айталам агамды чынында азыраак калпак элге той дайын деп. Сагынып айылдой мөмөсүн сахнада жүрөт той жаңырып ал Калыбаев той Нарымбек. Анан эбегейсиз той чоң талант, эстен чыккыс зор талант, ал ардактуу агам Шекербек. Бир кезде атасы раматылык айтып калчу эле: «Шекербек, жан койбой борборго эле кетем», — деп. Азыр Шекебиз жашап борбордо өнөрдү жүрөт той бекемдеп. Анан мен дагы ушул айылдан аракет кылып келатам, ошондой агаларымдын артынан кууп жетем деп. Ой, азамат! Ой, бале. Айланайын доясыке, өзүң айтып кеткендей, мен 25 жаштамын. Абыдан эле эшиттиң акындын айткандай саптарын. Бирок көп эле кыздар менен жүрөмүн, бирок көп кыздарга той жакпадым. Азыр айтып коеюн мен сага ушул айтыш жактан той таксанын. Аялды айтып не кылам, мен өнөрдү минтип баштадым. Чепкенди кийип чепеңдеп жана мактаган агаларыма жакын арада жетем деп. Ой, ошондой болсун ылайым, ошондой кылсын Кудайым. Ошол агаларыңа жете көр, андан дагы өтө көр. Айтор Акбата менен Карачың алдыны көздөй өсө көр. Ой, сен Аксынын элин мактадың, Аксынын төрүн мактадың. Токтосундай атамдың аябай сонун даңктадың. Негизиң аксыгаң ушул келгенде акындар ырды төкчө эле. Жакпай калса буларың эден баштап сөкчө эле. Анан жолдош алың айтышып жолума менин жетчи эле. Негизиң аксылыктар мактанса таластык бир туугандарым ыңгайсыз болуп кетчү эле. Ой, ошондой болбой жан досум, бүгүн Токтосундай атамда даң табырдап туралы, Аксынын ушул төрүндө мактабырдап туралы. Өзүң айтып кеткендей, Арыстанбек айткандай, сен даң акындардын башы бол, таразанын ташы бол, эрегиш чыксаң элчи бол, эл журтуңдун кенчи бол, Жеңишбек менен Элмирбек баса турган акын бол, аалы менен азамат аша турган акын бол, ошолордун баарысын жашы менен карысын жайлай турган акын бол, аксылык элиң чогулса сайрай турган акын бол. Анткениң аким болом дегендер Таластын сүйөт сулуусун, акын болом дегендер Аксынын сүйөт сулуусун. Анткени жеринен чыккан көп сулуу, кече жеңи жок сүйгөн көк сулуу. Токтогул сүйгөн Алымкан, Токтосун сүйгөн Гүлжан бар. Эң ошолорду сүйүүчү мына Жолдош Алы деген бир жан бар. Сен дагы ошолордун чоң жолун, эбегейсиз зор жолун уланткандан боло көр. Агайын тууган калкыңды кубанткандан боло көр. Мына Султан агам, көрсөттүң экен. 2 мүнөт калды. 2 мүнөттүн ичинде көп нерсениң айталы. Сен дагы жүргүн, карачы, агайын журт элиңе акын болуп сезилип, аябай жайырдаган баласың албөлүдөй эзилип. Ай, тураксынын ичи жайдары, анткени бияктан өсөт кайналы. Эгер аз болуп калса кайналы, акча келсин кайдагы. Көп болбосо кайналы, көр, тирилик өтөт кайдагы. Бышкан кезде кайда кайналы, бияктын эли жайдары, уулдары чыгышат бышкан кезде кайналы, жаралам деп айдалы. Айтор, сентябрдын өзүндө окууга кийинип барышсат аксылыктардын балдары. Ак бата берип олтурат, карачың, ак сакалы жайкалган. Булардын асылдыгы байкалган. Аталарым бар болсун, апаларым бар болсун. Эми Жолдош Алы, жан досум, Токтосундай атаңдын өзү болсоң болгону, обону менен термеси сөзү болсоң болгону. Сага дагы кааларым: билимсиз болбой билги бол, илимсиз болбой илги бол, анан сокурларга дүрбү бол, досум, соңкуларга үлгү бол. Эй, азамат! Азыкең Арстанбектин той урпагы, ойлоп ойлоп олтурсам, ак таңдай акындай болчудай Асыкем турат мага сезилип. Анан мен айтып коет, убакыт алдың деп, сен деле ырдап атасың эзилип. Эми айтышалы той, чынында Аксыда турабыз кезигип. Тетиги оң жагымды той карасаң, кара алтындуудой геним бар, сол жагымды той карасаң, сары алтындуудой геним бар. Жыйынтыктагыла. Суктанткан элдин далайын сары челек көлүм бар. Атагы деп кеткен той алыска айтылып, Аксыдой жерим бар. Ушундай акыл ак калпак элим турганда, айткылачы, туугандар, менин Асылбектен эмне кемим бар? Эми айта бербей да көп сөздү, уруксаат берсем, туугандар, анда ушуну менен токтоюн. Ай, азамат! Жолдош Аалыга 19, 19, 9, 9, 9, 9. Асылбек деген азамат уулуңарга 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Жетинчи жуп Баян Акматов менен Мамелбек Исраилов. Арбагын элим, арбагын журтум, аманың тилейм ар дайым. Аманбы бала чакаңар, аманбың үйдө мал жаның? Ардактуу кайын журтсуңар, мен даң Аксынын кызын алгамын. Күйөө бала, күйөө бала. Карышы, карысы, жашы жезде дейт, андыктан жоктур арманым. А бүгүн Токтосундун эскерип, Токтогулдун обонун толкуган элгең арнайын. Пайгамбар дагы ат түгүл сүйгөн дейт күйөө балдарын. Эл болбосо да силерге, журтум, менин жем болот менин балдарым. Аң алгандын болот бергениң, адамдын болот деңгээли. Мына талантка таазим кылган бул азамат Шекебайымдын эмгеге. Атанын баркын билишер аксылык Айкөл элдери. Токтосундайдой атабыз. Анын да тоодой болгон деңгээли, төрт аягы төп жорго, толкунда ырдап келгене. Абалтан элдин кеби бар, алгандын болоттой бергене. Ансамбль түзүп кыздардан ал ардактап сүйгөндөй эл жерин. Ачыгын айтсам, агайын ай, мен анын айта албайм бир даң, эй, кем жерин. Аксынын жери кутман жер, эң акындар медер туткан жер, нур төгүлүп төбөдөн Мусуп бий суусун жуткан жер. Атабыз Ниязалыдай атактуу залкар чыккан жер. Жеңи жок ырчың аталып, жериңен ырдап төккөн жер. Төрөсүң адабияттын кече Төлөгөн атам өткөн жер. Тоолордон алып касиет, эй, кече токтосун өнүп, эй, өскөн жер. Эми кагылайын баяным, оюмду сендаң улагын, оргуштап турган убагың, талантың ашып ташкан кез. Балам, таркатчың элдин кумарын. Бул өнөргө берет той таасирин, бул өзөндүн ичсең сууларын. Кулпуруп турган кезегин, кулунум, тайым, кунаным. Азыр тегенени көз чаптырып байкасам, токтосун акын айткандай, элестеттим көзүмө, ай, мен бүгүн Гүлжандын козуң, эй, улагын. Эл көңүлү ток экен, жүрөгү жалын чок экен, акындарың ырдасаң азил экен, шок экен. Мөлмөлүм деп коздогон, мөлмөлүм деп боздогон, ой чиркин, бир дагы акын жок экен. Байке, ырыңды коштуң термеге, сыйыңды коштуң термеге, күйөө бала болом деп мактанып кеттиң эмнеге? Күйөө бала болом деп чатырап күчкө толом деп, байке, мактанган жокмун мен деле. Комузга койдум колумду, кооздоп айтам оюмду. Ардак сууң аксы жергеси, куттуктап келдим тоюңду. Толтурдуң сахна көркүнө, токтосун кылып фонуңду. Аксылыктар келиптир, карасам оңу солумду. Ардактууң аксы жергеси, акындардан эмне үчүн аяп жатасың колуңду? Асмандагы кайкыган куштары сонун кыргыздын, жыпар жытың аксын, жыпар жытың аңкыган жыттары сонун аксынын. Олтурган элдин карачы кутманы сонун аксынын. Акындары суктанган, жанары сонун жыттанган, айгыстары сонун аксынын. Акындары чогулган майрамы сонун аксынын, ал кубатың эң күчтүү дарманы сонун аксынын. Көкбөрүң улак тартышкан, көңүлдөрү балкышкан, айбалдары сонун аксынын. Кош колдоп берген акынга батасы сонун аксынын, кокту колоттон аң куюлган тазасы сонун аксынын. Моюнунда жылтырайт жакасы сонун аксынын, акындарга урулган такасы сонун аксынын. Тоолору кенен төргелген, токтосундай өңдөнгөн, ай, атасы сонун аксынын. Күбө болбой ке бул сөзгө, акының айткан нур сөзгө. Токтосун деп акындар айтып жатат миң сөзгө. Токтосун атам жөнүндө мен батырайын бир сөзгө. Бабалардын сөз эле, бакырайган көз эле. Тентек ойноп чоңойгон тегене деген төш эле. Аспаптын түрүн ойногон атам оркестр болчу өз эле. Кайрылам аксы пендеге, мөлмөлүмдү кошомун иним мен деле. Акынымын кыргыздын айта албайсыңбы дейсиңби дой мен деле. Коштоп турат бул жерде кайын журтум эл деле. Жакшы болуп өңгөмүн, жакшы төрдү көргөмүн. Көрүп турам элдердин мага да көңүлдөрүн бөлгөнүм. Ачайынчы кабагын, айтайынчы талабым, күйөө баласы болом деймин да, эң аксыдан болсоң аялым. Мынаң элим берген батабыз, биз даңырдап жатабыз. 55-ке чыгыптыр кече биздин атабыз. Атактаңтың эл журтка чогултуп келген турбайбы? Ооз комуз канчаң аспаптың ойноп келген турбайбы? Аксынын эли датамды колдоп келген турбайбы? Улууң ушул өнөрдү бере берсин Кудайым, аксыдан да жүз акын чыга берсин ылайым. Токтосундай атадай эл өстүргөн чырагын, аксылыктар саламын айтып дайым кол берет. Мен азыр ырдап жатканда баян мына мындай ой келет. Улууларга кичүүсү дайым жакшы жол берет. Акындарын сыйлашып тебетей менен тон берет. Бүгүн тебетейге ыраазымын мен, тогузу жок он керек. Ырларың ушул агамдын, ай, балким агамбы, балким бажамдын. Сен ырдап турсаң жанымдан ардагым байке тазардым. Байке бай аялыңа таянбай бир Кудайга таянгын. Албетте байке тазасың. Көрбөймүн дечиң албетте сендей байкемдин катасын. Он сураганчаң элдерден ай, сурабайсыңбың байке, Ысак атамдын батасын. Астыбыздагы чоң сүрөт токтосун атамдын өз эле. Бир кезде тирүү жүргөн көз эле. Албетте көзү барда сыйлашуу, көзү барда жыргашуу ар бир адамга милдет да. Көз өткөн соң минтип ырдаган ар бир адам үчүн илдет да. Ошондуктан айтарым байке, кадырына жетпесең оңбойт экен ушул көз. Баш байге мейли башкасы тойбойт экен эки көз. Аяламды батырып ойнойт экен эки көз. Океандын жээгин жойлойт экен эки көз. Топурактан башкага ой, аттың тойбойт экен эки көз. Ой бали! Байке баяга туугандын жолунда аскалдың окшойт убакыт айтып алайын соңунда. Билгеним ырдап алайын бир Кудайым оюмда. Албеттең айталы деп келдик да токтосун атамдын тоюнда. Тагдырыңыз байке бай, ач киси бар тетиги табыкемдин колунда. Азамат! Эми олтурган элдин баары бар. Жашы менен кары бар. Силерге ырдап олтурсам бал шекер сөздөрү табылар. Биз эк чиркиней адамбыз. Бирок эки сөзгө сараңбыз. Биринчиси сени жакшы көрөм деп айтууну неге аяйбыз. Экинчиси жакшырып кечирип койчу дегенге кечирибиз дагы чабалбыз. Ушул эки сөздү аяп байке, улуулукту камайбыз. Сен да мен да замандаш сезимдерди камайбыз. Ушул эки сөздүн айта албай, Эх, чиркин, көп жылдар өтсө замандаш эрмен чөптү карайбыз. Көңүлдө сөздүң айта албай, көп жылдар өтүп кеткен соң минтип көрүстөнүндөй карайбыз. Көңүлдөрдүн жыртыгын ой, кеч болуп калаң электе, калкым, келгилечи, жамайбыз. Алыс жакаң аттанган, алдыны көздөй таптанган, алдыңарда жаш балдар атасын кошо башкарган, демитип биздей улууну булар делебой болуп кетишти, пацандар. Эмиң ал жагын мындай коелу. Эй, амандаштык, туугандар, ак сөздүң айтып коелу. Сен жана бал сурады деп айттың. Бүгүнкү ушул байгеден элдин батасы мага жогору. 2 мүнөтүңөр калды. Ырлардың ырга кынадым, сен ырдаган кезде дой чыдадым. Кандай экен деп аксынын пейилиң ай, мен жөн элең иним сынадым. Эми балдыркандагы тал болот, өрүктү жайсаң как болот, аскалар сынып таш болот, таң ааламдагы аркыл зат болот. Мынаң 55 жашта кетиптир, бул 55 жашың жаш болот. А мүмкүн көп нерсени көргөндүр, көп нерсени көргөн жок. Көңүлдү мүмкүн бөлгөндүр, башкага көңүл бөлгөн жок. Ак калпак элим турганда, тоо булбулу токобуз эл менен биргең өлгөн жок. Ай, азамат. Байкең, убакыт барбы кичине? Убакыт болсо кичинең ийгилик болсун ишиме. Эй, аксылык калайык, ийгилик коштоп ишиңе. Кайсы күнүң уктаба, пайгамбар кирсин түшүңө. Даараттын нуру чайган ыйманың болсун жүзүңө. Ушул айткан кептерди кабыл алгын түшүнө. Эми мен комузду башка күйлөйүн. Зериктирбей элдерди коостоп туруп сүйлөйүн. Тегененин жер экен бир теминип туруп үндөйүн. Аяктагыла, аяктагыла. Тегене, тегене, мен силерди жакшы көрөм дегеле, дегеле. Алаканды чаппайсың ай негеле. Ай, ушул жерде жүрөгүм, ушул жер менин түнөгүм, аман болгун калайык, мен силерди жүрөгүмдөн сүйөмүн. Жакшылыкка далалат, аман болгун канагат, убакыт болсоң аз калды, аман болгун болдуң элми саламат. Эй, бүттү, бүттү. Баян Акматов 9, 10, 9, 10, 10, 10, 10. Мамелбекке бергиле 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Мына акыркы жуп кезек келди. Шекербек Адылов менен Турат Жумаев келет. Акыйкатты туу кылгандың аксың элим аманбы? Ааламга кеткен атагы жакшың элим аманбы? Мынаң ушундай жерге чогулган нарыктуу элим аманбы? Токомдуң эстеп олтурган салттуу элим аманбы? Темиркул ушул жерде төрөлгөн, Темиркулдай карачың акын элим аманбы? Кечеги Төлөгөн менен Жунайдай акыл элим аманбы? Анан топтолуп мында келишкен токтосундун эстеген эчиркин асыл бир аң элим аманбы? Ал эми чертмегин берсе колуна черткен элим аманбы? Эки ооз сөздү табышып төккөн элим аманбы? Жакшысын дагы энең деп, жаманын дагы энең деп кээде сөккөн элим аманбы? Кыргыздын жакшы сөзү бар. Кыштын кыштай болгону жакшы деп айтат илгери. Кыздын кыздай болгону жакшы деп айткан илгери. Быйыл кыштан бир аз азыраак кыйналган элим аманбы? Кардан бийик олтуруп, оңолгон там башыңар аманбы? Анан көбүрөөк сыздаң олтурган жан башыңар аманбы? Кыштан алып чыгарган өтүгүңөр аманбы? Тууганбай атам айтчу эле, көгөргөн чөптөн олтурдуң, элим көчүгүңөр аманбы? Эми бул айтылгандар той тамаша. Кагылайын туугандар, айтабыз сөзгө той жараша. Мына көлдөн келген той туратым көп жерде ырдап турасың. Канакей агайын элге келгендин айтасың сөздүн ырасын. Аксылыктар моменти ой келип турган жергемде. Кантип андан ырдабайм карачың, туратым мына толкунданган эл жерге. Мен аксы жерге келгенде калкым минтип ак каранын ылгаймын. Элим ырды күтүүдө мен эч эринчектик кылбаймын. Токомдун бүгүн тоюнда тулпардай чуркап берейин. Туйлаймын дагы турбаймын. Жанагы башкаң акындар баш жагын айтып учурашчу эле. Бул шекем көчүгүн айтып салышты, мен эми кайсы жагын ырдаймын? Бирок абал таң калган салт менен калкым мен дагы амандашып алайын. Амансыңарбы, манакей жалаң аксылык тууган агайын? Десем эч ким кол чаппайт, негедир түшүп калды маанайым. Темини ырдап алайын деги барсыңбы тегенелик агайым? Десем бир дуулап алып калыштың, анда көтөрүлдү таалайым. Атайым бүгүн келген соң токтогосундай атамды мен дагы топтобойду табайын. Жанатан эл журт айтып кеткендей, те карачың далайларын өстүргөн жери сонун тегене, азалтен бери карачы эли сонун тегене, токтосундай эри чыккан эри сонун тегене, Төбөнбайдай эшери чыккан шери сонун тегене, момчаң элди чогулткан жери сонун тегене, арубак кайнап турса экен казаныңда кемеге эме. Баатыр деп айтат баатырга, катын деп айтат катынга, жакыр деп айтат жакынга. Мен бүгүн туш келип турам момундай шекемдей местный акынга. Себебиң аксынын кымбат чыганы, аксынын кымбат бууданы. Бүгүн шакиртиң бүгүн жуп болсун, шакирисиң сага туш болсун. Эл журтуң эй сарытуң этишкен жанагың эртең менги тулпарыңыз кут болсун. Азамат, азамат, азамат. Оң айланайын туратым артында баштап шашпайбыз. Сен айткан сөзүң ошондой ар бир жерин тактайбыз. Экөөбүз аягында чыккан соң ошентип арт жагын айтып баштайбыз. Бирок сага айтар жөнүм бар. Момундай аксың элимди көрүп ал. Анткенин аксынын бийик төрү бар. Атактуу Тоскоол көлү бар. Ажайып жериң ошол жер аңсасаң барып көрүп ал. Саймалуу кооз төрү бар, Сары Челек көлү бар. Азыр суу курак, ичине саратан жайда бир келип самасаң, иним, көрүп ал. Ар жакта падышаң ата кашка суу, пери кыздай өңү бар. Анан абилетимдин тоосуна даңал жакаң оюң бөлүп ал. Кожо жаштын аскасы кош айтылар жөнү бар. Акын болсоң, токтолбой, ашуудан шамал соккондой, алпакын өтө ырындай, иним, эргип анда төгүп ал. Эй, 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 азамат, калчаап отургула. Эмиң айланайын жан иним, мынаң Аксы деген өр болот, Аксы деген төр болот. Анда сендей болгон инимдин өргө чапсам, кантесиң? Айтышам деп, жан ага, мен дагы Аксыга келип жер кездим. Айтыша кетсем, мен деле ар кимге намыс бербесмин. Сары Челекке барып көрүп ал деп кекетпей, байкең, эр болсоң, алып барып туруп көргөзгүн. Ай, азамат. Авлетимди көр дебей, алып барып туруп көргөзгүн. Себеби көпчүлүк жерге жетемин, мен да көпчүлүк жерди кеземин. Местный эмесмин бул жерге, себебиң адашып кетемин. Анан байкеге айттың. Мен сиздин атаандашып не кылам, сыйлаган сайын бийиктейм. Өргө чабам дейсиз го гана, чапсаң чаба бер, мен өйдөгө чапсаң күйүкпөйм. Атайын Аксыга келсе туратын бул Сары Челекке кантип жетпесин? Көрсөтпөй жаткан себебим көзүң тийип кетпесин. Анткени четинен мына көргөзүп бара жатам туратым. Сен аш кылгың Тегененин биринчи, анан Сары Челекке барасың. Сары Челекке барганда көрүп алып, ал жерди көп ойго түшүп каласың. Үйлөнгөн жайың бар элең, эй, Алымкан менен Көк Сулуу кайда деп кайра эле жүрүп табасың. Ардагым шекем, жанагым, байкем миллионер беле, бай беле? Ал эми жанында турат, тураты булгунан беле, тай беле? Алып келип алып Аксыга Сары Челекти көргүн дейт. Көзү тийип кетет деп кайра элең отмазка кылат кайра эле. Анан үйлөнгөн ырас, ал жагы үйүмдөн үч балам бар, үйүмдө туткан карам бар. Ал жагын билет атагы. Көк Сулуу менен Алымканды табасың десе, тураттын жазылып атат, кал жазгандай болду капаны. Аксыдан, эй, шекем, карындаштардан мага токол алып берген жатабы. Келип алып туратымды керилдиң ата конушка. Бул көлдөн бала келген туугандар түшүнгүлө, карачың, анча мынчаң ушинтип сүйлөп коет орусча. Кыргыздын мамлекеттик тил деген комиссиясы бар эле. Ой, тыныч экен, ал комиссия иштейби деймин дагы эле. Кээде мынтип, карачың, орусча сүйлөйбүз коюшар. 3 мүнөтүңөр калды. Анседен айтып кетели, мынакей байкап олтурсак, саналып күндүндөй эсеби, сайраган булбул кечеги, казылы ырдын бермети, каруу күчтүү келбети, Чапкыла, болду. Болгон чечене, токтосундай атана, толкундап айта кетелди, Теңирим өзү жараткан Тегене болгон мекенде бал кошкондой ырырдап, баласы болду калктын, барагы болду тарыхтын. Эмгектин дамын ашканда, 50дөн жаңы басканда, үзүлгөн бүң өмүрү үзүрүн көрбөй жарыктын. Эми кагылайын бул жерде токтосундай атамды, айланайын туратым. Айта берсек кандайбыз, бирок кээде карап олтурсак, тетиги борбор жака барганда токомду көөнгө такыра албайбыз. Анткени акындар деп көп жерде айтабыз да сайрайбыз, бирок кайран токтосундай атамды такыр чынында байкап олтурсак, ой, оюбузга даң албайбыз. Эми эмне дейин, жаш бала, айтып турам бул жерде, ар өнөргө маш бала, көңүл бургун карача ушундай өнөрлүү жакшыдой жаштарга. Анда саган айтарым, каалаган жерге бара бер, мына карагердиң ой чаба бер, жаркылдап ыңырда туратым, ай, ушул жакшылык көндү таба бер. Ой, азамат. Бардагым Шекержан ага, бүгүн алдыбызга келдиңби? Карагерди чаба бер дейт, жанагы тартууну мага бердиңби? Анан да байкемге айтты, мына бул жерден алымкан таптың деп айтты. Мен дагы жакшынан ойду бөлөтөм, бул жерден көк сулуң алып жөнөсөм. Буйрусаң, эй, ишенип койгун, жалпаксылык туугандар. Алсам мен аксы жеринен токтосундай жээнди топтобу менен төрөтөм. Ой, азамат. Мени төрөтө бергин кубат барында, айланам жанында, кубат жалында. Эми не дейбиз, туугандар, биз өнөрдү катпайбыз дечи карынга. Каалаган аксынын пейилиң ушундай, андай сурасаң берем карагер, каалаган жерге чаба бер, тайгандай болуп карагер, мейли Ташкентке чейин чаба бер. Эң негизгисин айтканда кагылайын туратым, токтосун деген чоң акын, ой, ошону толкунда ырдап кала бер. Шекербек мырзага 10, 9, 10, 10, 10, 10, 10. Турат мырзага 8, 8, 8, 10, 9, 9, 10. Айтыштын биринчи айлампасы ушуну менен жыйынтыкталды. Экинчи айлампага калыстардын жогорку баасына татыган 8 акын Асылбек Маратов, Идрис Айтибаев, Шекербек Адылов, Баян Акматов, Болот Назаров, Изат Айдаркулова, Максат Кулуев, Абдували Акимбеков өттү. Калыстардын дагы кошумча сунушу менен экинчи айлампага 8 эмес 10 акын өтсүн деген чечим чыгып, жыйынтыгында 65 упайдан алышкан Амантай Кутманалиев менен Шамырбек Тургунбаев кийинки айлампага өткөн акындардын катарын толукташты. Дагы бир 65 упай алган таланттуу жаш төкмө акын Жолдошалы Жанузаков жогорудагы эки акындан жашы кичүү болгондуктан экинчи айлампага катыша албай калды. Айтыштын экинчи айлампасын жана финалын эртең улантып көрө аласыздар.